Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы. Бүгүнкү 27 май 2020 жылга карата статистикалык маалыматтарга токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 28 бейтап ооруканалардан чыгып айыгып чыгышты. Бишкек шаарынан 14, Нарын областынан 8, Жалал Абад областынан 6 бейтап ушу лабораториялык анализдердин жыйынтыктары отрицательный болуп үйлөрүнө чыгышты. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин 1043 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бир күндүн ичинде 3706 лабораториялык анализ жүргүзүлдү. Биздин 10 лаборатория бар вирусологиялык. Ошонун базаларында мына 3706 изилдөө жүргүзүп, ошонун ичинен деген жыйынтыгында бүгүнкү күнү дагы ушу COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандардын жаңы 52 учуру табылып, бүгүнкү күнү учетке алынды. Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 7 учур, Ош областында 2 учур, Чүй областында 3, Нарын областында 17 учур болуп атат, Жалал Абад областында 3 учур, Баткен областынан 1 учур. Ошол эле учурда мына биздин алыста жүргөн мекендештер кайтып келип атышат. Ошол Оренбург шаарынан, Бузулук шаарынан кайтып келгендердин ичинен дагы бүгүнкү күнү 8 учур табылып, бүгүнкү күнү ушу дарылоого алынды. Россия Федерациясынан келген курсанттар да бар, алардын арасынан да ошол лабораториялык жол менен тастыктоолор жүрүп атат. Ошол жерде дагы бир 2 учурун таап чыктык. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1520 жетти. Мунун ичинде Жалал Абад областында 162, Ош областында 213, Ош шаарында 142, Чүй областында 117, Бишкек шаарында 386 болуп атат, Баткен областында 28, Нарын областында 297 жетти, Ысык Көл областында 14 боюнча туруп атат. Жана Солилецк менен ошо Оренбург шаарларынан келип аткан ошо мекендештерибиздин арасында дагы ошол силер маалыматыңыздар бар, изилдөөлөр жүрүп көзөмөлдө туруп атышат. Булардын ичинен мына ошо келген бизге келген мекендештердин арасынан 119 ушу ковид жугузуп алган учурлары табылды. Россия Федерациясынан келип аткан дагы ушул курсанттарыбыз бар, арасында мына бүгүнкү күнү 42 учуру тастыкталып жатат. Бүгүнкү күнү стационарда турган ошо жаңы табылган учурларды эске алганда ошо 461 бейтап бүгүн стационарда, оор абалдагысы 9, жандандыруу бөлүмүндө 4 калып атат. Орточо оор абалдыкта 83 бейтап бар, канааттандыраарлык калыбында турганы 369, чыгып кеткендери 1043, каза болгондор 16. Бүгүнкү күндө 7054 киши бүгүн медициналык карантинде туруп атат. Булар жана тастыкталган оорулар менен байланышта болгон контактылар болуп, булардын үстүнөн ушу медициналык көзөмөл астында туруп атышат. Обсервацияга бүгүнкү күндө келип жаткандардын жалпы саны 2835 адамды түздү. Ошентип эпидемияга каршы иштер бүгүнкү күндө республикада улантылып жатат. Бир токтоло кетчү дагы бир маселебиз бар. Мына бүгүнкү күндө ошол каза болгондордун арасында бул анализдеп, ошол учурлардын баарын талдап чыгып, бүгүнкү күндө мына оор абалда турган оорулардын таржымалдарын карап чыгып атканда деген ошол жерде бир көбүн эсе үйгө жатып өз алдынча дарылануу фактылары дагы кездешип атат. Бул айта кетчү нерсе, бул баягы жанакында оорунун кабылдап кетишине жана жаман жагына бурулушуна алып келип аткандыгын бир токтоло кетейин дедим. Анткени деген ушу көп учурда кеч келип калып жанакындай реанимацияга барган мондай учурлары ушу үйдө ар кайсы дарыларды ичип, ар кандай чөптүн кайнатмаларын да ичип аткандары бар. Кез кезде туура эмес жанакындай кеп кеңештерди угуп алышып, ошол ушундай фактылар да болуп атат.
бұл медицина қызметкерлерінің арасында дағы жоқ емес, анткені өз алдынша дарылан көріп атқан ұшырлар болып отады. Бірақ дайыр шыны айта кетейін, анткені шу ору қабылдап кетіп отады. Бұл башқа грипп ұшырында дағы біз дайым айтып келеміз, өз алдынша дарылануға болбойды. Шу орының белгілері шыққандалы шу бізден дарылау мекемелеріне қайрылыңыздар деп. Өзгеше шу коронавируста дағы бір айтып өтем, шу бір қандайдыр бір орының белгілері шыға тұрған болса, шу тезінен де бізден дәрігерлерге қайрылып, ошол жерден тура дарылауны алып, ошондай қылсақ тура болшыдай, анткені бұл орының деген шу қабылдап кеткен ұшырлары болып атады. Денсаулыққа дағы, өмірге де қорқыныш алып келчү нерсе экен. Ошон үчүн дайыр жолу чакырып кетем, өз алдынча дарыланганды мындай практикага албасак.